Ассалому алейкум, бүтүндөй кыргыз элим, амансыңарбы? Мына бүгүн Базар Коргон Ынтымак улагы болуп өтмөкчү. Биз жолдобуз, жөнөдүк. Мындай кызык жерден тартпай өтүп кетпесек болбойт. Жаңак катар мен дагы аягында тартып калдым. Бүгүн жол өтө пробка. Өзү бул жол кечеден башталган болсо керек. Кечээ эле барып калган улакчылар, балбандар, көкбөрү күйөрмандары баары ошол жакта болсо керек азыр. Бүгүн биринчи улак. Андан кийин эртең дагы чоң аламан болуп өтөт. Эми колдон келишинче биз сиздерге себепкер болуп, биздин катталуучуларыбызга көргөзөбүз. Буюрса, 111 000 эртең, бүрсү күнү же наркы күнү, кудай буюрса, 112 000 болобуз. Азырынча актив өтө жакшы кетип атат. Албетте, сиздердин поддержкаңар менен, сиздердин лайкыңыздар менен, сиздердин колдооңуздар менен биздин каналыбыз күндөн күнгө өсүп атат. Ошол, эмне дейсиз? Алдыда кандай чыгарылыштар болот, кайсы балбандар келет, кайсыл аттар келет, кайсы балбан кайсыл ат менен ийгиликке жетет, колдон келишинче тартып көргөзгөнгө аракет кылам. Лайктан басып, жакшы жакшы сөздөрдү жазып, ушул видеону башка дагы биздин көрөрмандарыбыз менен бөлүшкөндү унутпаңыздар. Биз жөнөдүк. Буюрса, погода өтө жакшы болуп турат. Эми кайткенде дагы жайлоого барабыз. Жайлоо мындан дагы сонун, салкын аба, тоонун боору. Буюрса, машина улак болуучу жерге жетип барат. Дал өзүнө галянын алдына токтойт машиналарчы. Ошол жагы менен өтө жакшы. Кече күнү Сереге барып келдим. Машина токтогондон кийин 6 саат нары, 6 саат бери жүрөт экенсиң. Эми ал жакта өзүң да, атың дагы кыйналат экен. А бул жак андай эмес. Мына азыр Базар Коргондун Биринчи Май айылынан өттүк.